Адахан Кимсанбаевич. Ассалому алейкум, касиеттүү кыргыз элим, урматтуу кыргызстандыктар! Менин кайрылуум, сиздер билесиздер, бир канча жолу кайрылуу жасадык. Тилекке каршы, негизги талапкердин жоктугу өкүндүрөт. Ошол суроолордун көпчүлүгү ушул негизги талапкерге эле. Мен ал кишиге Кочкор Атада да чакырдым эле, кийин Ватсаптар аркылуу дагы, Фейсбуктар аркылуу да чакырдым эле. Тилекке каршы, келбей койгондугу өкүндүрөт. Бул менин эки тарабымдагы турган азаматтарга, Кыргыз Республикасынын президенттик ордуна талапкерлерге ийгилик каалайм, жакшылык болсун, аманчылык болсун, ким жеңсе, ошол жеңсин. Бүтүндөй аягында биздин касиеттүү мамлекетибиз, биздин элибиз жеңген болсун. Натыйжада ошол аткарылбай турган үмүттөрдү аткара турган азаматты тандап алышка бүтүндөй кыргыз журтчулугуна ушуну каалап кетем. Рахмат. Адахан Кимсанбаевич. Мен да ушундай кайрылууну жасагым келет. Урматтуу касиеттүү Кыргызстандын эли, өзүңүздөр көрдүңүздөр кимдин ким экендигин. Кандай жолдор менен болсо дагы бийликти алабыз, бийликте турабыз, бийлигибизди улантабыз деген арамзат пикирлердин баарын четке кагышыңыздарды суранам. Мен сиздердин баарыңыздарга жете алган жокмун, кечирим сурайм. Бирок кечээки жыйындарда өзүңүздөр жаанга карабай, суукка карабай келгениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдирем. Айрыкча сыртта жүргөн, убактылуу иштеп аткан азаматтарга кайрылам. Сиздерге миң жолу рахмат айтып, баш ийип таазим кылгым келет. Өзүңүздөр добуш бере албасаңыздар дагы, тууган уруктарды үгүттөп атканыңыздар үчүн ыраазычылык билдиргим келет. Бул арам бийликтин пикири. 500 миңге жакын шайлоочулар, Россиядагы, Казакстандагы жашап аткандар сиздердин шайлоо укугуңуздарды бузду. Бүгүнкү күндө болгону 18 миң гана киши шайлоодон өтөт деп Россия боюнча. Бул деген өз эл кыянаттык, бул кара ниеттик, бул жакшылыкка алып келбей турган иш. Эгерде мамлекетимди сүйөм, өлкөдөн өткөн дөөлөт жок деп жүргөн бир азамат болгон болсо, сиздерге укукту берип коюш керек эле. Мен ошол азаматка үчүн келдим эле бүгүн телетаймашка, бирок жигиттик кылып келе алган жок.